Мынакей, уйкучу консультанттарга эмне подарок чыкканын көрүш үчүн, мынакей, «Моя структура» га киребиз. Анан моякта «Предварительный отчет по баллам» деген турат, ошого киресиңер. Так, анан мындай жылдырып, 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 буяка «Включить в отчет неактивных консультантов» дегенди белги берип коесуңар. Анан «Просмотреть» ти басабыз. Анан мынакей, чыгып калат. Могул красный лар, могу красный лар Лайк Фаберлик, желтый лар ошо подароктор. Кимге подарок чыкканын мынтип фамилиясын карап, мынтип көрүп алсаңыздар болот. Если кийинки страница га өтө турган болсоңор, мынакей, моякта страница турат, кийинки страница лар. Ошолорду басып, кийинки страница ларды да көрсөңөр болот. Мынакей, моундай, ушундай желтый лардын баары подароктор, красный лардын баары Лайк Фаберлик. А могул кызыл болуп, моундай чийилип калгандардын баары ушул каталогдо заказ кетирбесе, булар өчөт булар. Ушинтип адамдарыңардын кимге подарок чыккандарын көрүп, список ун түзүп, командаңарга звонить этип, аларга подарка сын алганга жардам берип койсоңор болот.